Ассаламу алейкум, Кыргыз жарнама YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бизде кезектеги реклама Талас шаарынан, Талас облусу, Талас шаарынан. 9 сотых участок менен ушул там сатылууда. Участоктун чоңдугу 9 сотых, туугандар. Мынакей, ушул жактын баардыгы ушул жака кирет. Адреси болсо Манаса 31 адресинде. Бул жагы болсо, мынакей, бул жак ушундай кенен, нары жагы дала болуп кетет. Бул жер болсо, туугандар, озеленение, жашылдандырууга уруксат берилген. Бул жерге налог дагы, эч нерсе төлөбөйсүздөр. Болгону бул жерге там сала албайсыздар. Майда чүйдө ушун жашылча жемиш тиксеңиздер, уруксат берилген. Анда эмесе, азыр сиздерге бул тамдын тегерек чекесин, ичин, баардык жагын көрсөтөбүз. Видеого лайк басып, комментарий жазып, каналга подписка болуп туруңуздар. Бул жагы болсо, мынакей, туугандар, участоктун кенендиги. Бул жака эмне салсаңыздар болот. Бул жака өзүнчө там, сарай, кыскасы, эмне кааласаңыздар, баарын салсаңыздар болот. Тамдын размери болсо 12ге 10. Жанында садик бар, үчүнчү, төртүнчү мектеп бар. Жана ушундай эле бул жакта чакан тоокана, ушундай. Нары жагында өрүктөрү бар экен, малиналары бар экен, бул жакта алчалары бар экен, туугандар. Азыр нары жак, наркы бетинен тартып беребиз сиздерге. Бул жагы болсо, мынакей, үйдүн арткы тарабы. Үйдө болсо, биз айтып өткөндөй, канализация кирген. Үйдө трехфазка бар, жашаганга баардык шарт бар да, кыскасы. Азыр болсо үйдөн жакыныраак тартып беребиз жана ошондой эле үйдүн ичин тартып беребиз. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, бул үйдүн сырткы көрүнүшү. Мына ушундай жакшы жерде. Нары жагы кенен, ээн талаа. Нары жагы, мынакей, өрүктөр менен, кыскасы, баардык жакшы шарттар менен. Мына бул жагынын, участоктун кенендиги, мынакей, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот. Балким, короо, сарай да, башка нерсе пландасаңыздар дагы, салсаңыздар ылайыктуу. Азыр үй, тамдын ичине кирип тартып беребиз. Мына биз, туугандар, бисмилла деп үйдүн ичине кирип тартып көрсөтөбүз. Мынакей, бисмилла. Мына ушундай киргенде ушундай чакан бир комната. Бул жагы болсо кухня. Ушундай кенен кухня. Бул жакта баягы адам жашабагандыктан. Бул жагы болсо печка. Анда эмесе, азыр кийинки комнатаны тартып көрсөтөбүз. Анда эмесе, мына киргенде эле бул жак өзүнчө бир холл. Мынакей, үйдүн толук акыбалын сиздерге жаап жашырбай, баардыгын ачык айтып көрсөтөбүз. Мынакей, контрамарка. Бул жагы контрамарка менен жылыйт. Бул дагы бир өзүнчө бир комната. Мынакей, үйдүн акыбалы ушундай орто акыбалда. Колубуздан келишинче, мынакей, үйдүн ичин, тышын, баардык жагын көрсөтүп бергенге аракет кылдык. Мынакей, тегерек чекенин баары ушундай жакшы жашылдандырылган. Эми, туугандар, баасын болсо, баасын келишим түрдө дейт ээси. Мынакей, өзүңүздөр бааңыздарды айтып, келишип, соодалашып, жакшы ушундай кенен участокту каалагандар болсо, байланышыңыздар. Сиздер менен Кыргыз жарнама YouTube каналы болду. Видеого лайк басып, комментарий жазып, каналга подписка болуп туруңуздар.